Мен ушундай сөздөрдү угуп жүрөм. Оолуя учат, суунун үстүнөн басат деген сымал, бул чынбы дейт. Чын. Эми мындай да, кээ бир адамдарга Алла субханаху ва таала харқи адат деп коет, адатка каршы нерселерди көрсөтүп коет караматан. Буну сый катары, буну пайгамбарлардын колунан көрсөтсө, мужиза деп коет, пайгамбар эмес ыймандуулардын колунан көрсөтсө, карамат деп коет. Карамат аулия хак деп биздин этикад, акыйдабызда ушундай бар, биз буга ишенебиз. Бирок мындай бир адам аябай такыба болуп, анан кийин эмне үчүн уча албай атам деп кыжалат болбош керек да, эмне үчүн суунун үстүндө баса албай атам депчи. Сиздин такыбалыгыңызга туруктуу болгонуңуз өзү карамат, такыбалыгыңызга туруктуу болгонуңуз өзү карамат. Ал истиқама, ал истиқама, туруктуулук, бул хайр мин алф карама, 1000 караматтан жогору экен да, 1000 караматтан жакшы экен да булчу. Фаука алф карама, хайр мин алф карама истиқама, туруктуу мүнөздө туруктуу болуңуз, ишенимде туруктуу болуңуз, Алладан корккондо туруктуу болуңуз, Алладан үмүттө туруктуу болуңуз, баардыгында. Убакыт болуп калдыбы? Экинчи суроом: илим менен билимдин айырмасы? Айырмасы жок. Илим, билим, элим арабча, билим кыргызча. Албетте, эми кээ бирлер айтып калат эми мындай деп: элим дегени эми көбүнчө мынакей диний илимдерге багытталып, а билим болгондо бул фунун, кесип, буларды билимге киргизип. Азан айтып коюңуз, мейли. Афана фи дунья ва ахира. Бир аз суроолор бар экен. Устаз, учурда менин жашым 24тө. Кичинемен жаман чөйрөдө чоңоюп, ушул убакка чейин жаман адаттарым бар. Бирок тамеки чекпейм, спирт ичимдиктерин ичпей калгам. Спортко кызыгам жана машыгам. Ошого карабай характерим начар, алсыз болуп жатам. Агрессияга, депрессияга өтө бат алдырам. Кээде эмоцияда башкара албай кетем. Мурда Аллахтан коркуу сезими бар болчу. Азыр андай сезим жоктой, күнөө жасап коем. Намаз окуганда дагы концентрация жок. Окуйм, ар кайсы жакта ойлойм де, окуйм. Келечекте эмне болот, кантем деп көп ойлоно берем. Үйлөнө элекмин. Ыңгайсыз суроо үчүн кечирим сурайм. Ыңгайсыз эмес, жакшы эле. Мындай, туугандар, азыр заман өтө бузулуп аткан учур. Чөйрө, ар бир адамдын чөнтөгүндө арамдын баардыгы бар да. Дүйнөдөгү баардык арам бар. Ошон үчүн ыйманды сактоо, акыретти оңдоо, бүгүнкү күнү бош убакытты мечитке бериңиз. Өзүңүздү жакшы иш менен алек кылбасаңызчы, каалайсызбы, каалабайсызбы, жаман ишке алек болосуз. Бейиштин жолуна өзүңүздү алек кылбайсызбы, каалайсызбы, каалабайсызбы, сөзсүз сиз дозоктун жолунда алек болосуз. Ошон үчүн ушундай доордо жашап атабыз, туугандар. Биз бири бирибизден артык, бизден кыйын эмеспиз, бирок бири бирибизге болгон жакшылыгыбызды, билгенибизди бөлүшүп атабыз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча даватка чыгып туруң. Бул иншалла такыбалыгыңызды бекемдейсиз жана элибизге жакшылык таркатканга салым кошосуз. Кудайым буйрсачы, бош убакпы иштеңиз, жалкоо болбоңуз. Тренировка өтө жакшы. Акча таап, акчаны исрап кылбай, жумуштап, билим алайлы, өнөрүбүздү өркүндөтөйлү, бекер болбойлу. Бекер болбойлу. Бул алсыздык, жалкоолуктан пайгамбарыбыз күн сайын эртең менен да кеч дагы паана тилейт эле. Жаман нерсе экен. Көп нерседен кур калат экенбиз. Жашоону текке кетирип, берекеси колдон чыгып кетет экен. Ошон үчүн Жарышайлы жакшылыкта. Ага кандай кылыш керек? Өзүбүздү постоянно, азыркы, альхамдулилля, өзүбүздүн кыргыз тилинде канча деген баяндар бар да, мыналарда сабактар бар. Илим алып, илим берип, үйрөнүп, бекер койбой. Сиз 24 саатыңызды бөлүңүз да. Кайсы, канча иштейсиз? 8 саат иштейсизби? Бөлүңүз. Иштегенде да бекер эмес, жакшынакай иштеңиз, майын чыгарып, сапаттуу бир нерсе кылсаңыз да мейли, пол жуусаңыз дагы, краскаласаңыз дагы, кирпич койсоңуз дагы, сапаттуу, майын чыгарып. Же болбосо кандай гана окубайлы, макулбу? Вот ошон үчүн анан кийин, албетте, беш убакыт намазды мечитте окуганга аракет кылыңыз. Таксыр, анча мынча ылдый өйдө калып кетсе эми мейли, бирок совсем эле келбей коюп, андай эмес да. Бул чөйрө бизди өтө башкача тарбиялайт: ынтымак тарбиялайт, тазалык тарбиялайт, күнөөлөрдөн сактаганга тарбиялайт. Алла менен башка, Алланын үйү өзүнчө рахат да, макулбу? Ошон үчүн, иншалла, беш убакыт намазга өзгөчө келип, анан саар кеч зикирге отуруңуз. Саар кеч зикирге отурбасак болбойт. Аз убакыт бөлүп болсун да, альхамдулилля, зикирге отуруңуз. Менин досторум бар университетте, алар намаз окушпайт. Мен аларга эмнеден баштап түшүндүрүп айтып, исламга, динге алып келе алам дейт. Караңыз да, түшүнүү түшүндүрүүдө. Бунун мааниси мындай: сиз канчалык башкага түшүндүрө берсеңиз, өзүңүз ошончо түшүнөсүз. Сиз мынакей, альхамдулилля, китепти азыр мына сабакка келип атасыз. Ушуну, ушу 10%ун болсун деле, бирин болсун деле айтыңыз, Кудайым сизге береке берет. Анан чогуу выходной күндөрдө, дем алыш күндөрдө дааватка алып чыгыңыз, бул жака илимге алып келиңиз башка күндөрү. Ыйманым алсыз болуп жатат, намазда рахат менен окуй албай жатам, эмне кылсам болот? Ошол, туугандар, бир жерден жаназа чыгып калса, өлүк жууңуз, барып көр казыңыз Алла үчүн, акчага эмес. Инвалидтердин үйүнө барып коюш керек анча мынча барып, аларды көрсөңүз, Кудай кааласа, тили жок насааттар да булар. Бир саат, 2 сааттык баяндан көрө бир мүнөт жанында отуруп койгон момундай жетиштүү да. Ошон үчүн ошондойлор барып коюш керек, дааватка чыгып коюш керек. Инстаграмда интернет магазин жүргүзөм, унаага керектүү ар кандай товарларды сатабыз. Клиенттерди кызыктыруу максатында видеолорго, рекламаларга музыка колдонсок болобу? Азыр музыка колдонбойбуз, бирок музыка менен товарлардын өтүшү жакшыраак болот экенин тажрыйбада көрүп жүрөбүз. Товарлар жакшы өтүшү мүмкүн, бирок береке андай болбойт да. Ошон үчүн жакшы эле кылып атыпсыздар. Эми азыр музыка колдонбосоңуздар, ошол жерде эле кармай бериң. Мен базарда иштеймин. Намазга чыкканда кошуналар сатып коет, үстүнө кошуп, өзүнө да чыгарып. Ушул туурабы? Эгерде сиз ыраазы болсоңуз, туура. Эгерде жөн эле сатпагыла, тийбегиле десеңиз, тийбеш керек. Өзүнүн баасына сатып койсо, өзүнүн баасына сатыш керек. Андан жогорку эме кошкон адал болбойт. Эгерде кичине кошуп сатып алыңыз десе, болду. Өзү 100 сом эле, 110 сомго сатып берди дагы, 10 сомун алды, 100 сомун сизге берди, нормально. Размери чак калбай калса, чак келбей калса, кошунадан алып сатабыз үстүнө кошуп, анан товар ээсине акчасын беребиз. Товар ээсине акчасын беребиз, нормально эле, эчтеке эмес. Под реал карызга алып же берип сатсак болобу дейт. Болот. Мисалы, азыр мына китептерди мен под реализация саттым да. Под реализация сатканыңызда сөзсүз баасы бычылыш керек, убактысы дайындалыш керек. Ким качан берет, ушул жерге алып келип бересиңби же мен сенин үйүңө барып алайынбы, же нейтральный жерде бересиңби, буларды чечиш керек. Анан жазып коюш керек. Алла ыраазы. Сатып койгону үчүн чотур берсе же чотур чыгар деп доолашкан туурабы дейт. Жок, доолашкан туура эмес. Өзү жүрөгүнөн берип койсо мейли. А эгер ага чейин убада болбогондон кийин доолашкан, бул туура эмес болуп калат го. Акыркы күндөрү подстава көп кылынып жатат, алардын азабы кандай болот? Эми Кудайым сактасын. Бул мунафыктык, кыянат болот, өтө чоң күнөө болот. Так, мен келечекте мекениме, диниме, ата энеме кызмат кылгандардан болгум келет. Мага дуа кылып коюңузчу, менин суроом. Алла Таалам кабыл кылсын. Азыркы Акжол Махмудов, Жоламан Шаршанбековдор жаштарга жакшы үлгүбү? Альхамдулилля, жакшы үлгү, жакшы үлгү. Балдар, машалла, намазкан балдар экен, сөздөрүнө тияк бияк жүргөн балдар эмес экен, тем более спортто жакшы үлгү. Жалкоолуктан сактануу үчүн кандай дубалар бар? «Аллахума инни ауду бика минал аджзи вал касали» деген дуба бар. Жакында кыздуу болдум, акыйкасын берейин деп туугандарга жана тең туштарга кафеге эле чакырып жатам. Кеңеш берсеңиз, кандай кылсам болот, жакшы болот? Болот эми, албетте, аракет кылыңыздар. Эми эркектер өзүнчө отурсун, аялдар өзүнчө отурсун. Ушунун ишин башынан эле алып кетиш керек, иншалла, кудай кааласа. Жараткан Алла Субханала Таала баарыбызга кабыл кылсын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан.